Түз эфирде түшкү жаңылыктар топтому студияда Алмагүл Байгызы, саламатсыздарбы? Россиянын жаранды коргонуу, өзгөчө кырдаалдар жана табигый кырсыктардын кесепеттерин жоюу боюнча министри Александр Куренков Кыргызстанга иш сапары менен келгенин өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Конокторду Манас аэропортунан Кыргызстандын өзгөчө кырдаалдар министри Бобек Ажикеев жана Россия элчиси Николай Удовиченко баштаган топ тосуп алды. Маалым болгондой, бүгүн Россия Федерациясынан жардам иретинде келген 40 өрт өчүрүүчү унаа расмий түрдө Кыргызстандын өзгөчө кырдаалдар министрлигине тапшырылат. Кыргызстанда 1 марттан баштап бала-бакча ачууга лицензия берүү жеңилдетилет. Бул тууралуу билим берүү жана илим министринин милдетин аткаруучу Каныбек Иманалиев жаңы түзүлгөн Билимдүү Кыргызстан демилгесинин жыйынында айтты. Ал жаңы мыйзам жазып отурбай, жаранды коом жана депутаттар демилгелеген мыйзам долбоорун министрлик колдой тургандыгын билдирди. Билимдүү Кыргызстан улуттук демилгеси билим берүү өлкөдөгү ар бир жаранга жеткиликтүү болушун максат кылып, бардык тармактагы жарандарды бириктирди. Анын төрагасы Жогорку кеңештин мурдагы депутаты Абдывахап Нурбаев. Ошто ак кеме курулуш компаниясына байланышкан чырга прокуратура аралашты. Биздин редакцияга Масалиев 28 дарегиндеги көп кабаттуу үйдүн жашоочулары арыз менен кайрылып, аларга коңшулаш курулуп жаткан ак кеме турак-жай комплексинин ишин тиешелүү органдар текшерүүгө алуусу керектигин билдиришти. Ал эми курулуш компания эч кандай мыйзамдарды бузбастан иш алып барып жатышкандыктарын айтышууда. Тургундар менен курулуш компаниясынын ортосундагы талаштуу чыр тууралуу Роза Акматжан кызы айтып берет. Чырдын башы дал ушул тосмо кулап түшкөн учурдан башталган. Мындан 1 ай мурда курулуш иштерине байланыштуу тосмо кулап түшкөн. Көрүп турганыңыздардай, азыр мындай жеңил конструкциядагы зым тосмолор менен, темир тосмолор менен гана тосуп коюшкан. Курулуш менен көп кабаттуу үйдүн ортосундагы Ош шаарынын так борборуна курулуп жаткан үйдүн курулушуна жашоочулар нааразычылыктарын билдирип жатышат. Мына кулаган же мына забор кулап атат. Забордун тагын 2 метр мынага оюп коюшуптур булар. Чуңкуру 8 метр мынага. Көрсөң коркосуң, ары барыш страшно, яна түшүп кетишим. Мына жер кулады. Тиги охранниктин жаткан комнатасына чейин жетип кулады. Дагы ал бала кыймылдап атканда ойгонуп кетип эшикке жүгүрүп чыгыптыр. Эгер кулап өлүп калса ким жооп берет? Оштун так ортосуна түшүп жаткан ак кеме турак-жай комплекси аларга коңшу жайгашкан көп кабаттуу үйдүн тургундарынын тынчын алууда. Редакциябызга кайрылган Масалиев 38 дарегинин жашоочулары катарлаш түшүп жаткан курулуштун аралыгы жакын болуп жатканына нааразы болушууда. Алар буга чейин курулуштун жүрүшүнөн запкы тартып, жылуулук түтүгү жарылып, көп кабаттуу үйдүн короосун чектеген тосмо кулап түшкөнүн айтышууда. Курулуш иштериндеги үн жашоочуларга тынчтык бербей жаткан. Экинчиден бизге ол үйлөрдүн расстояниясы бир 10 метр болуп атат. Азыр учурда булар 8 метр катлабанды казып, биздин үй кулап кетүү коркунучунда турат. Биз соседтер, коңшулар чыгып алып көрүп, үрөйүбүз учуп, күндө коркуп отурабыз. Тарактыса дагы. Чууга себеп болгон жылуулук турбасынын курулуш тараптан караганда дал ушундай көрүнүштө. Азыркы учурда жер үстүндө турган жылуулук турбасын жер астынан алып өтүү жоопкерчилиги курулуш компанияга жүктөлгөн. Өз учурунда курулуш компаниясынын дагы чындыгы бар. Биз ордун эле оңдоп беребиз деп айттык. Биз наркы жылабыз, биз өзүнүн территорияны алабыз деген буларга претензия койгон жокпуз биз. Наоборот, булар претензия кылып атат бизге. Биздин жерге кирип алып, еще бизге претензия кылып атат. Бул ошол Жалил Атамбаевдин юристи келген. Биз мынаны тактаганда алда госрегистрге барган, тууру ушундай кирип кетиптир деп мойнуна алган, документтерин көтөрүп келген бул жерге. Ушу жителдер менен собрание кылганда ушул 4-5 аял укпай койгон ал юристи дагы. Тургундар менен курулуш компаниясынын ортосундагы чырга чекит коюучу орган курулуштарды контролдоо башкармалыгы соц тармакта жазылган нааразычылыктардан кийин барып жеринде текшерүү иштерин жүргүзгөнүн билдирди. Өз учурунда куруучулар аймактагы жашоочуларга кооптулук жаратпай иш алып барышы керек деген талап бар. Бирок инспекторлор текшерген учурда эреже бузуу байкалган эмес. Андан кийин да бардык, барып көрүп чыктык. Бер жактагы баягы тосмо дубалдын, забордун алдына баягы мурун эски мусорлор баягы коюлган экен.
котлован казганда түшүптүр. Анысын көрдүк. Ал жерде ошо өзүнүн жеке менчик жерине гана документ жасалган, ошо өзүнүн жеке менчик жерине түшүп атат. Үйдүн аралыгындагы алар берке баягы арзанган үй менен үйдүн заборго чейин 16 метр экен. Анткен менен көп кабаттуу үйдүн жашоочулары архитектура жана курулушту контролдоо башкармалыгынын жоопторуна макул эмес. Алар эми прокуратурага кайрылып, ишти текшерип чыгуусун суранышмакчы. Балдарыбыздын келечеги турат бу жерде. Эртең эле майда балдар темтеңдешип чыгышат, топ ойношот. Кайтарып отурабыз да. Көчөгө чыкпа, ары баспа, кыш тиет, анын алдына барба депчи. Эми биздин суроо талабыбыз ушул үйгө мына үй курулбасын. Эми шаардын көрк азыр бардыгы эле айтып атат. Жакшына кылып койдуңар деп, жакшыны жакшы деп үйрөнүш керек. Качангаcha бирөө кичине бирдеме кылса эле артын казып качан өнүгөбүз билбейм. Эми ушинтип эле ар ким 2-3 соцсетке чыгарып эле. Ош шаарында 70-тен ашык курулуш компаниялар көп кабаттуу турак жайларды курууда. Алардын 18-и мыйзамсыз башталып, учурда иши сотто каралууда. Мында шаардык сот тарабынан 4 мыйзамсыз курулушту сүрдүрүү чечими чыккан. Алар апелляциялык даттануу менен жогорку инстанцияларга кайрылышкан. Дагы бир 7-чи кабатка көтөрүлүп калган курулушка жогорку сот тарабынан сүрдүрүү чечими чыккан. Роза Акматжан кызы, Жылдыз Кадырбаева, Ош ТВ. Сауд Аравиясы Меккеге ажылык сапарга быйылкы жылы Кыргызстан үчүн 6110 орун бөлүп берген. Учурда жерлерде ажылык сапарга каттоо жүргүзүлө баштады. Бул жылы ажылык май айынын аягында башталары болжолдонууда. Бул арада өлкө башчы ажылык сапарды уюштурууда жемкорлукка жол бербөөгө чакырды. Кененирээк алдыңкы сюжетте. Сауд Аравиясы Меккеге ажылык сапарга быйылкы жылы Кыргызстан үчүн 6110 орун бөлүп берген. Ага ылайык ажылык сапарга жерлерде февралдан тарта кабыл алуу жүрүп баштаган. Учурда Ош шаарында 600гө чукул жаран документтерин тапшырган. Алардын катарында Сардарбек Курбанов да бар. Ал ажыга баруу ниетинде алдын ала $1000 төлөгөн. Анткени ажылык сапар үчүн азырынча бир сумма бекитиле элек. Өткөн жылы ажылык сапардын наркы жалпы чыгымдар $4,500 түзгөн. Нема катары, заклад катары өзү $4,500 экен. Ажылык сапарга алдын ала төлөдүк, $4,500 экен. Анын ичинде мейманкана, тамак-аш бар деп атышат. Азыр документтерди тапшырып жатам. Документлерни бүгүн келип тапшырдык. Ал эми кичи ажылык сапарга, тактап айтканда Умра сапарына Чилдебаевдардын үй-бүлөсү жеке компания аркылуу барып зыярат кылып келген. Умра сапарына баруу үчүн $1,500 төлөшкөн. Анын ичинде жалпы чыгымдары камтылган. Бул жеке компаниялардын эң мындай өзгөчөлүктөрү бат, анан мага бизге жаккан жери сапаттуу ошо алып барган жакшы экен да. Мисалы, Мадинада деле, Меккеде деле мечит менен кошуна мейманканалардан орун алып беришти. Бул эми жөө эле кирип эле мечитке кирип намаз окуп, баягы сыйына турган нерселерди көрсөтүп, зыяраттарды жасап жүрөт экен. А башкалар баягы 1200 эме экен да. Алыс жерден такси менен каттайт экен күнүгө. Бизде ошо кирип чыгып эле, даже тамактанганда ошо гостиницага кирип тамактанып кайтып чыгып эле. $1,200 дегендер да болду. Бизди силер кымбат алып алыпсыңар дегендери. Бирок биз 5 жылдыктуу гостиницада болдук. Меккеде бизге Каба өтө жакын болду. Биз каалаган, мисалы 12 ракат тахажжуд намазды окуп келип, Кабаны бир тегеренеп келип, гостиницага келип, тамактанып алып, кайра Багдадты окуганга дагы раса убакыт ошондой үйдөй жакын болду да биз үчүн. Бул арада өлкө башчы ажылык сапарды уюштурууда жемкорлукка жол бербөөгө чакырды. Ал Кыргызстан мусулмандарынын муфтийи Замир Кары Ракиевди кабыл алды. Ал буга чейин финансылык эреже бузуулар жана коррупция сыяктуу жагымсыз фактылар болгонун эске салды. Мындан улам акчаны колдонууда жемкорлукка жол бербеш үчүн мамлекеттик органдардын өкүлдөрүнөн турган атайын республикалык штаб иштеп жатат. Негизинен каттоолордун арасында бул
буга бөгөт коюлганына бир 10 жылдан ашып калды. Негизинен бөгөт коюлган. Себеби каттоолордун арасында. Себеби бир дагы каттоо калган жерде акча кармалбайт да. Ал туура эле банкка төгүлөт да, банктан дагы Кыргызстан мусулман дин башкармаларынын атайын урушу деген комиссия бар, ошолор аркылуу көзөмөлдөнөт. Себеби жеке каттоочу, жеке ажыга баруучу талапкер менен акча катары алакасы болбойт да. Ошон үчүн бул жерде коррупцияга эч кандай жол берилбейт. Региондордогу айтайын дегенимчи. Сауд Аравиясы жылда Кыргызстанга белгилүү санда квота бөлөт, ажылыкка баруу 2020 карантинге байланыштуу токтотулган. Мындан улам учурда баруучулардын саны көп. Ажылык мусулмандар үчүн аткарууга милдеттүү болгон 5 парыздын бири. Бул жылы ажылык май айынын аягында башталары болжолдонууда. Алмагүл Эркебай кызы, Белек Мусаев, Ош ТВ. Мына ушундай кабарлар жаңылыктардын негизги топтомун түздү. Саламатта калыңыздар.